Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам, достор! Екатеринбург шаарында бүгүн 15 февраль, Браво КВН лигасынын төртүнчү сезонунун ачылышы болуп атат. Анда, туугандар, көрөбүз кандай болот. Биз менен бирге болуңуздар, биздин каналга жазылыңыздар, свайпайте наверх. Чыңгыз, охрана. Ощущение толкундануу болуп атат, сен да калчылдабай тарт депчи. Жакшы, буюрса, жаңыдан баштадык, командалар даярданып жатат, кызуу даярданып аткан учуру. Байке, бүгүн Дастанбек байкебиз аябай толкунданып турган учуруңуз болуш керек. Аябай катуу чуркап жүргөн убагында азыр биз сөзгө тартып алдык. Убактыңызды бир мүнөткө бөлүп койсоңуз бизге. Албетте, рахмат чоң жалпыңарга, ушундай поддержка кылып келип отургандарыңарга рахмат биринчиден. Анан аз аз убакыттан кийин, буюрса, Браво КВН лигасынын төртүнчү сезонунун ачылыш фестивали болот. Кудай буюрса, даярдык жакшы, күйөрмандар күтүп аткан учурубуз, азыр аз аз убакыттан кийин башталат. Мейли, ийгилик анда сиздерге. Рахмат, давай. Достор, азыр мына командалар аябай катуу даярданып аткан учуру, аябай толкунданып аткан учуру. Азыр суроо берип көрөбүз. Биринчи тоок төрөлгөнбү же жумурткабы? Жумуртка. Эмнеге? Алла Таала жараткан да. Тамаша. Кандай болуп атат даярдануулар? Күчтүүбү? Аябай күчтүү болуп атат. Толкундануулар кандай болуп атат? Толкундар да бир аз бар. Кайсы командадасың? Golden Boys. Golden Boys. Эмне Golden Boys? Алтын жигиттер. Алтын жигиттер. Ооба. Ибрагим да, баарыбыз эле таанысак керек, Екатеринбург шаарынын жарымын тааныйт бул бирашкен. Кайсы командада? Жакшы, Голден Бойс курама командасынын капитаны, буюрса. Не, барыңар эле. Ой, бизде эме жок да, атаандаш нерсе жок да. Кандай болуп атат? Жакшы, буюрса, толкунданып болуп атат. Сактанып алдым капитандар. Биринчини алайын деген ниеттер барбы? Обязательно, бирди алабыз, буюрса. Майли, анда ийгилик, баарыңарга ийгилик. Кызуу даярдыктар жүрүп жатат. Азыр биз эшикке чыгабыз дагы, эшиктеги коноктордон интервью алган аракет кылабыз. Мынакей, достор, бүгүн мындай жакшынакай балдар бар экен. Ушу жакшынакай балдардан жакшынакай интервью алып койсок анда эмесе. Кайсы курама команда? ММК. ММК. Эмнеге? Мекен менен Кыргызстан аттуу командабыз. А, Мекен менен Кыргызстан аттуу командасы экен. Анда кайсы эң сулууңар ким? Эң эле красавчик, бул жерде көрүнүктүү болуп, жалп жулп болуп турган менмин да. Анан биз ММК курама командасынын атынан жалпы командаларга ийгилик каалайбыз. Ошондой эле өзүбүздүн командага, буюрса, биринчи орунду каалайбыз. Мейли, анда эмесе, жигиттер, ийгилик, ийгилик. Достор, мына бүгүн Екатеринбург шаарында белгилүү рэпер, көптөгөн кыздардын жүрөгүн ооруткан Баястандын шакирти, Бегиштин шакирти, биздин рэпер Бирашкабызга сөздү берип койсок. Ну, в принципе, все нормально. Орусча айтсам болот да. Обстановка хорошая. Начало также, настрой виден у ребят. Я думаю, пройдет все на высшем уровне. Аха. Чоң рахмат, көрдүңөр. Жалпыңыздарга ийгилик, сага дагы ийгилик, чыгармачылык ийгилик. Мына, достор, азыр даярданышып атат жигиттер. Баары кызуу даярдыкта, азыр элдерге киргизе элек. Элдерди эми ачып, азыр эшикти ачкандан баштап кире башташат. Анан эмесе биз менен болуңуздар дальше. Ана. Мынакей, туугандар, Екатеринбург шаарында эмгектенип, ушул эс алганы келген байкелерибиз. Раз, раз, бир, үч. Эй! Эй! Раз, бир, үч. Арбаңыздарга калпакчан аталар, баарына тең мээрим төккөн апалар. Муни келбей, командалар эме келечекте. Достор, мынакей Екатеринбургда UFC боюнча дүйнө чемпиону Мунарбек агабыз келип калыптыр. Мунарбек ага. Суроо бере бериң. Ассалому алейкум, кандайсыңар, урматтуу мекендештер, жакшысыздарбы? Эмне деп суроо берем же сен? Бере бериң суроо. Эмне дейм, ошо бүгүнкү төртүнчү сезондун ачылышы, андыктан баардык командаларга ийгилик каалайбыз. Буюрса, бүгүн жакшы тамаша, жакшы күлкүлүү тамашаларды көргөзөт деген ишеничтебиз. Ошо, буюрса. Ооба, ийгилик сизге дагы. Башынан тартабызбы? Айта бериң. Ассаламу алейкум, кандайсыңар, кыргыз мекендештер, жакшысыңарбы? Бүгүн Екатеринбург шаарында 15-февралда Браво КВН лигасынын төртүнчү сезонунун ачылышы болуп атат. Андыктан баардык командаларга ийгилик каалайбыз. Буюрса, бизге жакшы тамашаларды көргөзөт деген ишеничтебиз. Андыктан эмне дейбиз, алга! Ийгилик сизге дагы, ийгилик. Мына, достор, Екатеринбург шаарында белгилүү ырчы Адилет мырза келип калыптыр. Адилет мырзага бир суроо берип койсок. Бере бериң суроо. Кандай суроо берейин эми? Кандайсыз, кандай келип алдыңыз? Жакшы, рахмат, жакшы келдим. Азыр жюри боласызбы сиз? Жок, мен жюри болбойм. Мен как башында ошо музыка коюп берип кой деп Дастан чакырды эле, ошого келдим. Анан эки ыр выступать этем, ырдайм, анан кетем буюрса. Ошо командаларга Кечээ келдим, эртең. Командаларга ийгилик. Ооба, бүгүн келдим, эртең кетем. Екатеринбург шаарында биринчи, экинчи, үчүнчү сезондун мына Браво лигасынын чемпиондору Айкөл курама командасы. Анда эмесе, мына Медербек сиздерди күлдүрөм деп күтүп турат. Алмашып калыптыр просто. Медербек силерди күлдүрөм деп күтүп турат, күлдүрүп кой. Койчай. Мындай нормальный суроо берсең, эмне деп күлдүрөм эми? Эмне деп күлдүрөм? Анекдот айтып берейин. Анекдот айтып бер. Күлдүрө албайт экен бу. Саламатсызбы, урматтуу туугандар, мен күлдүрүп берейинби? Гүл. Болду, короче, түшүндүңөр. Сиздерге ийгилик анда. Чоң рахмат, ийгилик. Эмнеге келдиңер өзү? Биз Дастан байке ооба, Дастан байке чакырды, жаштарга кичине опыт берип койгула депчи, анан саңкы менен ачып бергиле деп. Ошого чоң ыраазыбыз. Дастан байке, сизге рахмат, что бизди да ушул убакка чейин сыйлап, колдоп келгениңизге и чакырып, бизге ушундай возможность берип, залды ачып бергениңизге чоң рахмат. Это самая большая ответственность, наверное, которая у нас была вообще когда либо. Ошон үчүн от души, брат. Баарыңыздарга ийгилик. Сага дагы ийгилик. Мынакей, достор, буюрса, адамдар топ топ болуп келишип атат, эшиктин алдына тыгылып калышыптыр. Мынакей, адамдар кире башташты уже. Азыр булар биринчи киргендер, биринчи местодан жай алышат да, биринчи катардан, жакыныраактан көргөнү. Мына Калыстар тобуна бир жакшынакай келип отурдук, сурай бериң. Нени сурайт? Сурай бериң. Эми бүгүн оюнду көрөйлү. Биринчи жолу келип атам кыргыздардын КВН. Дастан байке чакырды эле, жюри болуп берип койчу деп, анан ошого келдик поддержка кылып. Эмне жумуш кыласыз? Ар кандай жумуш. Разнорабочий? Гостиница бар, гостиница иштетебиз. Каалоочулар болсо, келгиле, Мамина Сибиряка 58. Реклама мүмкүн эмес бу жерде, байке. Макул. Ийгилик, байке. Студенттер көп. Ийгилик, ийгилик. Эмнени сүйлөшүп атасыңар эми, байкелер, берги экөөңөр туруп алып? Мамлекеттик иштерди чечип атабыз да. Билесиң, мамлекеттик жумушта иштейбиз го. Ошол жакында президенттикке шайлоо талапкерлигин коюп атабыз, ошол. Баары жакшы. Жакында, ушу жакында чек ара маселесин чечейин деп атабыз. Биз го, биз. Сен эмне кылып жүрөсүң? Мен жөн эле жүрөм, келдим эле. Чакырыптыр деп кой. Чакырыптыр. Дастан байкени тааныйсызбы? ДКОзда иштейт го, авиабилет сатат. Тааныбайт. Эле жанагындай кыжым адам. Тааныбайт экен мына. Сизчи, Адилет байкени тааныйсызбы? Баягы эме, Глорияда эмне эле, баягы караокеде диджей болуп иштейт. Ооба, угам, аябай жакшы бала, ийкемдүү бала деп көп кишиден Туура угам. эмес маалымат берип кой, өтө начар адам ошол адамчы. Көп кишиден угам да, аябай ийкемдүү, жакшы бала депчи. Жок, өтө начар адам. Мынакей, зал толду, кудайга шүгүр, толуп калды зал. Азыр дагы адамдар келип атат. Мынакей, адамдар көп келип атат дагы. Анда эмесе, урматтуу достор, калыстардын катарын толуктаган тамада, шоумен, таксист Дастан мырзага сөз берип өтсөк. Дастан мырза, суроо бере бериң. Кандайсыңар, отурасыңарбы? Кыйналбадыңарбы? Жок. Маанай кандай? Жакшы. Жакшыбы? Бере бериң. Дастан мырза, кандай болуп атат эми, ощущениялар кандай? Эл караң, эми толуп калыптыр залга. Эл, кудайга шүгүр эй. Тамашачыларга жана элге айта турган сөзүңүздү айтып өтсөңүз. Эми элге айтаарым, биринчиден, баарына ден соолук каалайм биринчиден. Анан ошо элдин ден соолугу болсо, акчасы болот, акчасы болсо, КВНге келет дейт, тамашоого келет. Ушул биздин жаштарды талантыны коштоп, колдоп, өздөрүнүн аз болсо да салымдарын кошкон ушу элге, биринчиден, элге рахмат айтыш керек. Анан калган командаларга баарына ийгилик. Болду. Мен бере бериң деген себеби, бул айта өтүш керек, баягы ютубта көрүп калдым, Азирет деген ютубер бар да, эме, блогер бар. Ошол байкеден үйрөнүп алдым да. Мынтип адамдардын алдына келип туруп бере бериң дейт да. А мен андайларга көңүл бурбайт экенмин. Ийгилик анда сизге, Дастан мырза. Рахмат. Иштериңизге ийгилик. Андыктан белгилүү, достор, ата энебиз ушул жерде болбосо дагы. Бүгүнкү күндө таймашап турчу командалар сахнада. Ал эми биздин адаттагыдай эле калыстар тобу менен чекеден таанышалы. Айтсаң. Болуп кетет. Ооба, болуп кетет да азыр. Деп ойлойсуң? Суу алып келейинби? Берчи суу. Мынакей суу, айт. Ичин айтып берейинби? Айт, айта бер. Мен кечээ, короче, мен балам. Э, Роза! О, ушу десең, экөөбүз көптөн бери сүйлөшүп жүрөбүз, а? Көптөн бери сага бир белеңи айтайын деп ушундай жүрөктө сактап жүрдүм эле да. Мен дагы көптөн бери бир баланы угайын деп жүрдүм да, айтчы. Э, бас чеккенден кийин түкүрбөй кетсең, э? Неге? Жигит, босс, давай. Ами? Брат, кандайча боссуз биз? Кандай, кандайча? Жана биздин келишим бар эле го, эмне болду алар? Тартыш. Кредит алып, өз өзүмө алып кетип койчу. Эй, кеттим. Жүрөгүмдү. Индебе. Учурганда ооруп калды, ооруп. Шалкым алдым деп турасың да. Сен Кыргызстан. Негизи үчүн сиздерде триада командасы болду. Чоң рахмат! Триада курама командасына ийгилик каалайлы, өзгөчө үндөр укмуш экен, э. Бир кол чаап коелу ушул командага. Ошондуктан өткөн сүйүү майрамыбыз менен чын жүрөктөн куттуктайлы, ар бириңиздердин жүрөгүндө сүйүү жашасын. Ой, туштандар. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, биздин башка өнөктөштөргө ыраазычылык билдирип коюуга уруксат этиңиздер. Пляжный клуб «Бишкек».